Ассалам алейкум, урматтуу Талас жарнама YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Бүгүн 28-декабрь. Чөптөрдүн баасы кандай болуп калды экен? Мен силерге тартып маалымат берем. Ассалам алейкум! Чөп канча болуп калыптыр, чөп? Тартпайсыңыз, таксыр. Сиздики канча? 300 жок да берди. Тетиги. 300, э? 350, 370кече. 350, 370. Ассалам алейкум! Кандайсыз, молдо, жакшысызбы? Жакшы. Чөп канча болуп атат? 370. 370, э? Эме, экспорт беде айырмасы жок, э? Айырмасы жок. Саман канча болот мунуку? Саман 200, 250. 200, 250. Ассалам алейкум! Чөп канча болуп атат? 370, 350. 350, 370. Эмнеси 350, эмнеси 370? Айырмасы жок, баардыгы эле. Жок, эмнеге айырма? Бирөө же 370 деп, 350гө бересиңерби? Ооба. Жеткирип бересиңер. Эми жеткирген алыс болсо, майын куюп берет. Шаарчы жакын бекер. Болсо, шаарчы бекер. Чөптөр эмне, аз келдиби же сатылып кетип калдыбы уже? Сатылып кетип калды, сиз кечигип калдыңыз. Кеч келип калдым. Көп Э. келген, бирок сатылды. Ушундай эле баа болдубу? Ушундай баа болду. Ушундай эле баа болду, э? Өткөн базар канча болуп атты? Чөбү слабыйрактар 340тан да бергендер болду. 340тан, э? Мага WhatsAppка жазышып атат да, чөптүн баасын билип бер эле, билип бер дешип. Ооба, ошо. Өткөндө канча болду, өткөн базар? Ушундай эле? Өткөн базар деле ушундай эле болгон. Өткөндө канчага чыкты эле? 400төн ашып кетти беле? Бая жаңы жыл астындабы? Ы. Ооба, 400 сомдон 420га чейин болгон. 420га чейин көтөрүлүп, азыр эми кайра кой берип баратат. Кой э? берип баратыр. Эми арзандайбы только же кээде Эми көтөрүлүп айтыш кетеби? кыйын, бул кудайдын күнүнөн да кандай Кар жаап туруп алса, көтөрүлбөйт. Кар жаап, элде тартыштык болуп калса, көтөрүлүп кетиши мүмкүн. Анан жок, күн ушу менен жылып Ачылып кетсе, ачылып кетсе, баасын кое берет. Баасын кое берет. Мына кое берип отур го уже эле. Жакшы экен. Рахмат. Номериңизди айтып коюңузчу, айткандай, көптөр номер сурашып. 705 56 29 49. Постоянно чөп бар. Чөп бар. Таап бересиз. Таап беребиз. Мынакей, номерин алып бердим, туугандар. Биз сиздердин кызматыңыздардабыз. Болгон истерден лайк, жакшы сөз, жылуу сөз. Видеону жыйынтыктайм.